дамы и господа, дабы не отличаться от традиции открытия сети ресторанов Black Star Burger, солнечный город Ош присоединяется к семейству, к сети ресторанов, где применяется премиальная говядина и делается все от души с любовью для вас. Открытие ресторана Black Star Burger, который по традиции сопровождается огромным мега крутым концертом, объявляется открытым. Потребуется самая малость. Давайте все вместе согреемся. Сделаем громко. С открытием Black Star Burger! Саламат сарвы. Урмату. Шаруыздын тургундары. Жана коноктору. Алгач сөзүмдүн башында алыс жакындан келген коноктору Ош шаарына куш келиңиздер демекчимин. Ушул сыяктуу чоң концерттик шоу программаны буюштуруп жаткан ушул Black Star Burger'дин жетекчилигине Ош шаарынын мэри Сарыбашев Талайбек Насырбекович атынан жалпы мэриянын жана жеке өзүмдүн атыман терең ыраазычылык билдирип кетем. Иштериңер ийгиликтүү болсун. Шаарыбызга, Кыргызстаныбызга ийгиликтүү жылдардан болсун. Бардыңыздарды бүгүнкү ачылыш менен чын жүрөктөн куттуктайм. Дегеле бүткүл Black Star Burger бренд компаниясынын бүткүл жамаатынын атынан жана ошондой эле бүгүнкү ачылышта сиздерге даам таттыра турган Ош Black Star Burger'дин атынан, жамаатынын атынан сиздерге жаңы жылда жаңы ийгиликтерди, бекемдүү соолукту жана ошондой эле өмүрүңүздөрдө ар дайым эки дүйнөнүн бактылуулугу болсун. Көңүлүңүздөр ар дайым ачык болсун. Бүгүн биз менен аягына чейин болуңуздар. Баарыңыздар куш келипсиздер. Дагы бир жолу барбызбы? Алдыда кыргыздын мыктыларынан менен биргеликте Назима келмекчи Black Star'дан. Назиманы күтүп аткандар барбы? Жана акцент, дүйнөлүк популярдуу акцентти күтүп аткандар барбы? Shut the door.
Жаным болып жанысың.